Алла Таала өзү, периштелери баары не юсаллуна аля наби, Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салават айтышат. Алла салават айтат экен, бенделер эмес. Алла өзү салават айтат экен пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламга. Периштелер салават айтат экен. Кайсы периште? Жабраил периште, Микаил периште, Исрафил периште, Малакул Маут, арышты көтөргөн сегиз периште, баардык периштелер пайгамбар Мухаммад алейхисаламга салават айтып атышат. Алла Тааланын өзгөчө рахматын айтып атат. Анан Алла Таала буйрук берип атат: «Эй, ыйман келтиргендер, я аюхалладина аману, эй, ыймандуулар, не соллу алейхи вассалиму таслима, силер да Мухаммад алейхисаламга салават айткыла жана салам айткыла», — депчи. Ошон үчүн дайыма салам, салават айтып жүрүш керек. Алланын буйругу бул, Алланын буйругу. Ушундан улам аалымдар айтышат: өмүрүндө бир жолу пайгамбарыбызга салават айтышлык важип, фарз болуп эсептелинет. Пайгамбарыбыздын атын уккан сайын салават айтып турган бул сүннөт, мустахаб амал. Пайгамбарыбыз айткан го, бир жолу келди үйүнө, Айша энебиз күтүп турат эле. Бирок пайгамбарыбыз мындай башка күндөгүдөй эмес, башка абалдагыдай эмес, кичине ачууланып кандай аз маз келип, минбарга жакын келди дагы: «Сахабалар, жакын келгиле», — деди. Баары топтолуп келип калышты. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хамд сана айтып, ана ушул минбарга чыгып атканда биринчи тепкичте «Амин» деди, экинчи тепкичте «Амин» деди, үчүнчү тепкичке чыкканда «Амин» деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам «Амин», өзү жооп берип атат. Жабраил алейхисалам дуба кылып атат: кимде ким Мухаммад алейхисаламдын аты аталган кезде угуп туруп пайгамбарыбызга салам, салават айтпаса, Алланын мээриминен, ырайымынан, жакшылыгынан кур калсын деди эле, кур калсын, амин деп. Демек, пайгамбарыбыздын атын айтканда эмне деп коюш керек экен? Саллаллаху алейхи вассалам. Буну айтаар замат, билесизби, биздин адам баласынын лабында, эки лабын, ийинде, эринде эки периште турат дайыма салават үчүн өзгөчө. Буларды айтаар замат алат экен, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын шаарына, Мединага алып барат экен. Рауза, пайгамбарыбыз жаткан жерге барып: «Пананчанын баласы пананча сизге салам айтты», — дейт экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бунун салават, саламына дагы жооп берет сизге да. Ошон үчүн биз салават айтып коелу, саллаллаху алейхи вассалам. Дайыма салават айтып жүрүшүбүз керек, пайгамбарыбыздын мухаббаты келет. Демек, пайгамбарыбызга салават айтсак, пайгамбарыбыз өзү айткан: «Ман салла алейя салатан вахидан саллаллаху биха ашаран», ким мага бир салават айтса, Алла 10 салават айтат деген. Алла 10 салават айтат деп. Демек, өзүбүзгө Алла Тааланын салаватын, периштелердин салаватын, пайгамбарыбыздын салам, салаватынан өзүбүздү кур калтырбайлы. Эгерде ушуну кааласак, Алланын салам, салаваты мага болсун, периштелердики болсун, пайгамбарыбыздыкы болсун десек, анда пайгамбарыбызга салават айтып жүрөйлү. Мына, Алла субханаху ва таала бул жерде дагы белгилеп кете турган нерсе, туугандар, мындай: салават ушундай амал, бул качанга чейин Алла бар, ошого чейин бар. Дүйнөдө бир дагы жандык болбогондо намаз болбойт, зикир, дуа, эч нерсе, орозо, баардыгы. Инсан жок ааламда, жин жок, периште жок, эч ким жок. Кыямат. Алла субханаху ва таала 40 жыл жарыя кылат го: «Лиманил мулкул яум», бүгүнкү күнү бадышачылык кимге таандык? 40 жыл бир үн чыкпайт. Алла өзү жооп берет: «Лиллахил вахидил каххар», Аллага гана таандык, жалгыз, каардуу деп. Алла субханаху ва таала Куранында айтып атат: «Инналлаха ва малаикатаху юсаллуна аля наби я аюхаллазина аману саллу алейхи ва саллиму таслима». Ошондо дагы салават токтобойт экен да. Алла качанга чейин бар, салават ошого чейин бар, туугандар. Ошон үчүн бул салават жөнөкөй нерсе эмес.